Кыргыз деген аялдардын баарынын бир эмеси болуш керек, өзгөчө бир касиети деп айтсам болот да. Анан мен сага бир жакшы бир нерсе берем, экөөбүз бир жака барып эс алабыз деп мен өзүм менен өзүм сүйлөшөм да. Балиде ойноп күлүп эле анан акча табасың. Кыздар, мунун баары калп, антип акча таба албайсың. Мен жашоодо көп туура эмес таңдоо кылдым, көп ошо мындай жеке жашоомдо дагы көп эме, көп ката кетирдим. Могу жердеги боштукту күйөө толтурат деп ойлойт экен, а күйөө эч качан толтурбайт. Мен аны болгон жашоодо эки эле жолу көрдүм. Кички кезимде көрчүмүн, ичип столду аңтарганы эсимде бар. Адамды өзгөртүүгө мүмкүн эмес, сен аны ошол бойдон кабыл алышың керек дейт да. Бирок ошол кабыл алуу кыйын да. Айнур эже, кантип кабыл алса болот? Мисалы, эмне кылыш керек ал үчүн? Жолдошумдун жакшы бир жери, ооба, сен иштебейсиң, сен кылбайсың деп мага таптакыр карама каршы турган жок. Жактырбаса да, мейли, кылып көр. Мындай эмоционалдуу качеля деп коет, ар бир кыргыздын үй бүлөсүндө ошол бар, ар бирөө ошол этаптан өткөн. Көп нерсенин түбүн түпкүрүнө чейин көрө билген, түшүнгөн адам болсо.